түрк жигитинин кыргыздын кызына болгон махабатын чагылдырган сүйүү демек азап тартуу аталышындагы кыргыз тасмасы жарык көрдү. Бул тасмада эки башка улуттун өкүлдөрүнүн арзуусу, сүйүүдөн тарткан азабы, ала качуудан улам келип чыккан көйгөйлөр көрсөтүлгөн жана дагы улуттар ортосундагы келишпестиктерди жөнгө салуу жолдору көркөм чагылдырылган. Чоң энеге аттап келсең жарабай калат айланайын кал. Режиссеру Руслан Маршапов башкы ролдордо кыргыз кызынын образын, модель жана актриса Назира Нуржанова, түрк жигитинин ролун жеке ишкер Экрем Алташ аткарышкан. Бул тасмада Сайрама Умбаева, Аскат Сулайманов сыяктуу белгилүү жүздөрдү көрө аласыз. Тасма Кыргызстан жана Туркияда тартылган. Фамилия Алташ. Как Алташ? Сүйүү демек азап тартуу киносу башкы каарман Экремдин түрмөдө сурак берип жаткан эпизоддон башталат. Ал сүйүүнүн айынан башынан өткөргөн азаптарды баяндап олтурат. Экрем Түркиядан Кыргызстанга келип, Бишкектеги жогорку окуу жайлардын биринде окуган, карындашы аркылуу төрт тарабы төп келишкен. Эля менен таанышып, суйкайган сулууну бир көрүп сүйүп, анын да жүрөгүн багынтат. Сүйүүнүн кемесинде калкыган жаштар, акыры түбөлүккө кол кармашабыз деп, Экрем сүйүктүүсүнүн ата-энесинен Элянын колун сурайт. А бирок кыздын ата-энеси түрк жигитине турмушка чыкпайсың деп каршылык көрсөтөт. Жалгызсыз болсун. Бизди ойлогон жоксуң. Кантип атаңды күтүп баспаган жерге, бүтөн элге кантип турмушка киресиң? Эля бул үй бүлөнүн эркетай жалгыз кызы эле. Оюндагысын бербеген, мүнөзүн жакшы билген ата-энеси ойгалчап, айла жоктон макулдугун беришет. А бирок тагдырдын тамашасыбы айтор кызды ойлогон жерден башка жигит ала качып кетет. Элясыз жашоосун элестете албаган Экрем сүйүктүүсү олтурган үйгө барып, эч кимди көзгө илбестен Эляны унаага салып алып кетет. Артынан жоо угансып, машинаны катуу ылдамдыкта айдап бара жатып, жол кырсыгына кагылып, кыз оор жаракат алып, соңунда Экрем түрмөгө түшөт. Мамлекеттик айыптоочу отуруңуз. Тергөөчүлөргө болгонун болгондой айтып берип, Экрем соттон акталып чыгып, дароо Элянын үйүн көздөй жөнөйт. А бирок сүйүшкөндөрдүн жолундагы тоскоолдуктар аяктабастан дагы да күч алат. Айтарым, сүйүктүүсү Экремди сагынып кусо болуп, ичи арманга толуп турган кызын апасы издеп келген түрк жигитине Эля турмушка чыгып кеткен деп жалган айтат. А бирок тасманын соңунда сүйүү баарын жеңип, эки жаш кол кармашып Туркияга ачып кетиши менен аяктайт. Бул тасманын сценарийи анын башкы каарманы Экрем Алташтын жашоосунан алынган. Мен бул жака келгенде буда биз кызы башкасына. Мен Кыргызстанга келгенде тасмадагыдай эле бир кызды жактырып калган. Бирок ал кыздын апасы менин кызымды эмне кыласың? Сен түрксүң. Кызымды алып кетсең, бул жакта жалгыз калам деп каршы чыккан. Ошентип биздин сүйүүбүзгө чекит коюлган. А бирок мен түрк болгонум менен биздин элдердин маданияты бир-биринен айырмаланбайт деп ойлойм. Сизден биздин көп разнысабыз жок. Бул тасмага Руслан Машарапов өзү чакырып калды мени. Анан сценарийин айтты, кыскача ушундай ушундай деп. Жашоодо ушундай окуялар көп кездешет. Анан ойлонуп көрүп мындай аябай тартылгым келип, анан макулдугумду бердим да. Жалпыга таанымал ырчы Сайрам Момбаева акыркы кезде тасма талаасында көбүрөөк байкалат. Сөз болуп жаткан кинодо Элянын апасы болуп роль жараткан. Өзүңөр көрбөдүңөрбү, кыз ала качуу бул бизде баягы кандай десем бир мындай жүрөктү оорута турган тема. Көп эле кыздарды ала качып кетип эле өмүр бою мындай бир жанагы эрк айткандай баягы таш түшкөн жеринде оор болуп отуруп калат дагы, анан кийин өмүр бою кыйналып баягы чогуу жашап атса дагы, балалуу болгон күндө дагы, баягы өмүр бою чогуу жашаса дагы, баягы жүрөгү башканы башка деп башка эңсеп ошентип өтөт да, анан кийин мен ойлойт элем ушул кино, ушул фильмден кийин ошо кыргыз балдардын жүрөгүндө дагы бир мындай бир жакшы сезимдер ойгонуп, мындай ала качуу темасы, ала качуу суроосу ушул кайталанбаса деп ойлойм да. Сүйүү демек азап тартуу тасмасы башка кинодон эмнеси менен айырмаланат? Балким бул тасма жалпы көрүүчүлөрдүн жашоосуна өзгөрүү алып келеттир. Ал үчүн көрүүчүлөрдүн дагы оюн угуп көрсөк. Мага мааниси жанын албетте мындай кыргызстандыктардын балким башка бир чет мамлекеттен келген адамдын көзү менен көргөзгөнгө аракет кылгандыр. Мындай келип көрсө болот экен.
Бирок бир эле жолу ал жактан өзүңдү сыртыңан карап көрөт экенсиң да, бизде чет элден келген элдер кандай көз караш менен көрүшөт деп. Мен өзүм кино жаатында иштегендиктен, кандай десем, азыркы көрүп чыккан кино негизи аябай жогорку деңгээлде же абдан эле сапаты начар болуп тартылды деп деле айта албаймын. Орто канааттандырлык болду. Өзүңөр билгендей эле Кыргызстанда көптөгөн кино индустрия жагы өнүгүп атат. Эми балким кыргыз киносу мындан ары сапатындай, кандай десем, санынан да сапатынан жагынан өнүгүп өсө берсин демекчимин. Сүйүү темасын жазса бүткүс, айтса түңүңүз нерсе? Сүйүүнү кылымдан кылымга адам баласынын жүрөгүнө бүлүк салчу сезим деп билебиз. Андыктан махабатты таңазалаган тасмалар эч убакта актуалдуулугун жоготпойт эмеспи?